Атайын өлтүрүш үчүн жасалган аракет абактагы саясатчылар кыйноолорго кабылып жатышканын билдиришти. Майлуу кызматтан сүттүүсүнө Алмамбет Шыкмаматов жаңы кызматка дайындалды. Конституциялык соттун сөзү кыскарат тармактуу комитет анын чечимин жокко чыгарууга мүмкүн кылган мыйзам долбоорун биринчи окууда кабыл алды. Отун тезектерди кандай бериш керек кышкыга карата бир катар чектөөлөр киргизилет. Мамлекеттик чыккынчылык Адахан Мадумаровдун партиялаштары бийликке кайрылышты. Ушул жана башка жаңылыктар менен бүгүн эфирде мен Наргиз Асекова. Саламатсыздарбы? Уагында оппозицияда жүргөн Алмамбет Шыкмаматов, Садыр Жапаров бийликке келгени өз ордун таба албай, кызматтан кызматка секирип, улам бир креслога отуруп көрүүдө. Дегеним Алмамбет мырза дагы бир жаңы кызматка дайындалды. Эми ал мамлекеттик ипотекалык компанияны башкарат. Тиешелүү чечим бүгүн кабыл алынганы маалым. Эске салсак, буга чейин Алмамбет Шыкмаматов Бишкек эркин экономикалык аймагынын жетекчиси болуп дайындалган. Ал эми 2021 жылы болсо инвестицияларды илгерилетүү жана коргоо боюнча агенттиктин жетекчиси болуп иштеген. Ошондой эле 2021 жылкы президенттик шайлоодо Садыр Жапаровдун Нарын облусундагы штабын жетектеген. 2020 жылга чейин болсо оппозициялык Ата Мекен фракциясынан депутат болууга жетишкен. Алмамбет Шыкмаматов жаңы кызматта канча мөөнөткө кармалат болду экен. Азыркы тапта оппозицияда турган Азимбек Бекназаровдун үй-бүлөсүнө жакын адам кармалды. Тагырагы Бекназаровдун уулу Руслан Бекназаровдун өкүл баласы колго түшүрүлдү. Айтымында өкүл баласы Нишанбай Иманкулов Азимбек Бекназаровдун социалдык тармактагы баракчасы аркылуу коомдук саясий кырдаалды курчутуп, массалык башламандык уюштуруу үчүн туура эмес маалыматтарды таратууга айыпталып кармалыптыр. Мен таң калганым бир эле нерсе, караңыздар. Азимбек Бекназаров деген аккаунт бар Facebook'ta. Аны кемпировачылардын билдирүүлөрүн, Бекназаров өзүнүн жеке билдирүүлөрүн ошо баракчадан чыгарат. Азимбек Бекназаров деген ким экенин элдин баары билет. Эгер ушул баракчадан мыйзамсыз чакырыктар тышталып аткан болсо, тергөөчү биринчи очередь Азимбек Бекназаровдун өзүн сураш керек. Бул сиздикиби? Сиз жазып атасызбы? Сиз эмнеге чыгарып атасыз мындай нерсени? Иш козгойт турган болсо, ошонун үстүнөн козголуш керек да. Анан кийин неки Иманкул Нышанбай Иманкулов ушундай Бекназар аккаунтун колдонуп атат дегенге негиз барбы деп аткан таң калыштуу суроо да. А мен тергөөчүлөр айттым, кызсыңар. Азимбек Бекназаров деген аккаунт бул расмий баракчасы атамдын. Жазгандары барды өзүнүн кол жазмасы бар. Чыгарып аткан билдирүүлөрүнүн баарынын кол жазмасы бар. Адвокат аркылуу чыгарып, ал соцсеттерде өзүнүн баракчасын расмий таркатып атат. Бул баланын эмне күнөсү бар? Таң калыштуу да жөнөкөй эле нерсе. Анан ошого биз мыйзамсыз деп ошо эсептеп анан ушу камчы кыдырышка кайрылганга туура келди. Суранын иш как төрагазы катары сиз ушундай мыйзамды алдын алсаңыздар депчи. Анан мынакей Бекназаровдун өзүнөн дагы немеси аркылуу билдирүү чыкты адвокат аркылуу. Мыйзамсыз камакта отурушкан кемпировачылардын атынан чыгып жаткан кайрылуулар билдирүүлөргө баарына биз жооп беребиз. Бул биздин расмий баракча деп атат. Эми ошону чырылатып алып кетиштин кереги бар беле? 98 жылга туулган бала, эки кичинекей баласы бар, келинчеги бар. Эрте менен эрте эле айтпай эле дебей эле кирип барышыптыр үйүнө. Жаш балдар бар. Эми мынчалыкка барбаш керек деп ойлойм да, мынчалыкка барбаш керек. Мен түшүнөм, эгер бир фейк аккаунт ушундай туура эмес маалыматтар таркатып аткан болсо, анын ким жазып атканын издеп келип анан сени таптык, сенин тешиң бар экен десе бул башка маселе. Бул жерде аккаунт Азимбек Бекназаров. Ал моюнга алып атат, менин аккаунтум, мен жазып атам депчи. Анын ушундай мыйзамсыз иштерге барганыбыз бизге туура эмес да. Бул бала менин өкүл балам да болот, анын үстүнө баягы жакын баламдай эле болуп калган жигит да. Ошого күйүп атам, ушундай адилетсиздик болуп атсачы. Ал арада кемпирабат иши боюнча дээрлик бир жылдан бери камакта отурган Азимбек Бекназаров ага карата кыйноолор болуп жатканын тиешелүү буйрукту УКМКнын төрагасы бергенин айтып чыкты. КСН буйрук берип атат. КСНге таши буйрук берип атат. Таши. Именно. Анан баардыгыбызды түн жакка которушуш керек. Иши кылып анан сүйлөшүү жолу менен акыры кайра команда отурсо үчөөн которгулат. Үчөөбүз тылды түшүрдү. Менин камерамда эч ким жашабаган камера экен. Мына азыр ремонт кылып атам. Өлүп калсы ремонт кылса. Просто эмес. Аяка жашап да болбойт да. Сементтер жетип атат. Бирок бир маселе важный. Эми үчүн биз айттык, эми үчүн ушу которуштурган бир нерсе өзгөрүлөбү?
Жок, биз приказды гана аткарып атабыз. Ташиевдин приказы экен. Айтып кой Ташиевке эмне өзгөрдү? Бул кыйноо. Дал ушундай билдирүү менен Кемпирабад иши боюнча отурган башка дагы саясатчылар чыгышты. Алар шарты өтө начар жер төлөгө которулганын айтышып, Жогорку Кеңештин эркин депутаттарын кыйноого каршы улуттук борбордун кызматкерлерин тергөө абагына кирип, алар отурган камераларды көрүп кетүүсүн күн мурун өтүнүшкөн. Жайында билесиздер, 3-чү этаж үстү бетон, чатыры жок. Жайында ысыкка, кышында кайра суукка которуп атышат да. Мисалы үчүн Азим Меган аркылуу чындап менен 70'ке жакындап калган киши сахары бар. Кыйноо да. Булар өтө майда деңгээлге түшүп кетти. Билесиздер, бул опердин иши. Президент менен эки достун иши эмес, опердин иши камерадан камера отурган. Бул кекчил, майда, коркок президент кайра. Эл аралык стандарт боюнча камерадан камерага которуу бул кыйноо болуп эсептелет. Буга кошумча бизди атайын ным, суу, шамалдуу комнаталарга которушту. Бул атайы бизди ооруталы, ошол жерден ооруп калып өлүп калсандан жакшы деп Бекназаровду, мени, Жеңиш Молдакматовду, Кванышбек Кадыровду төртөөбүз атайбыз. 3 жылдан бери бийликтин өкүргөнүндө саясий туткунунда, кугунтуунда жүрөм. Бүгүнкү күнгө 8-чи камераны алмаштырдык. Эң сыз, эң музда, эң начар камерага алып келишти. Бирок муну менен сынбайбыз. Мен баардык колдогондорго рахматымды айтам. Чындык акыры жеңет. Чындык жеңет. Ал эми жазаларды аткаруу кызматы болсо, абакта баары мыйзамда көрсөтүлгөн негизде жана тартипте кармаларын, эч кандай кыйноолорго жол берилбей турганын билдирип келет. Бүгүн бийликке болгон кайрылуулар арбын дегеним депутат Адахан Мадумаровдун камалышы боюнча дагы бүтүн Кыргызстан партиясынын саясий кеңеши жогорку жакка жана элге кат жолдошту. Кайрылууда бүтүн Кыргызстан партиясынын мүчөлөрү коркутууларга, психологиялык басымга, кылмыштуу куугунтукка кабылып жатканы белгиленген. Эске салсак, Мадумаров мамлекеттик чыккынчылык деген шек менен камакка алынган. Башкы прокуратура Мадумаровду 2009 жылы Кыргыз-Таджик чек арасы боюнча протоколго кол койгону үчүн жоопко тартууга уруксатты парламенттен быйыл 22 июнда алган. Бирок бүтүн Кыргызстан партиясынын саясий кеңеши протокол Мадумаровду жана бүтүн Кыргызстан партиясын жок кылуу үчүн жөн гана шылтоо болду деп белгилейт. Адахан Мадумаров коопсуздук кеңешинин катчысы болуп туруп, өз алдынча чечим чыгарууга укугу да, мүмкүнчүлүгү да жок болчу. Болгону мамлекет башчысы ошол кездеги президент Курманбек Бакиевдин тапшырмасын аткарган. Протокол Кыргызстандын парламентинде да каралган эмес. Демек, анын күчү жок жана Кыргызстандын тажик тарап менен сүйлөшүүлөрүнө бул жолтоо болбошу керек. Эки өлкө жумушчу протоколго кол койгондон бери 14 жылдан ашык убакыт өттү. Мадумаровдун каршылаштары Тажикстан менен кезектеги чек ара жаңжалында анын жоопкерчилиги тууралуу маселени маал-маал менен көтөрүп келишкен. Анын үстүнө Мадумаров бул маселе боюнча өзүнүн позициясын бир нече жолу түшүндүргөн. Биринчиден, жерди ижарага берүү аны тажик тарапка берүү дегенди билдирбейт. Экинчиден, Кыргызстан үчүн стратегиялык маанилүү Баткен-Исфана жолун куруу маселеси мына ушундайча чечилген. Эске салсак, Мадумаров 2008-2009 жылдары Коопсуздук кеңешинин катчысы болгон. 2009 жылы Ош Баткен-Исфана жолун оңдоого жана көпүрө куруу үчүн 275 метр узундуктагы 5 гектар жерди тажик тараптан 49 жылдык мөөнөткө ижарага алуу боюнча протоколго кол койгон. Мадумаровдун айтымында бул документ юридикалык күчкө ээ эмес, ал эми бийликтегилердин баамында ал мамлекетке карата чыккынчылык болуп эсептелинет. Азыркы бийлик Конституциялык сотту дагы колго ала баштады. Дегеним, тармактуу комитет Конституциялык соттун чечимин жокко чыгарууга жол ача турган мыйзам долбоорун биринчи окуудан жактырып берди. Болгону бир эле депутат, бүтүн Кыргызстан фракциясынан Гуля Кожокулова аталган мыйзам долбоору баш мыйзамга каршы келерин какшап, каршы добуш берди. Самое главное, наша Конституция, оно не должно противоречить. И те изменения, дополнения, которые вносятся, они явно противоречат. Конституциялык сот жөнүндө мыйзамга өзгөртүү киргизүү демилгеси президент Садыр Жапаровко таандык. Мыйзам долбоорунда Конституциялык соттун чечими президенттин же Конституциялык соттун төрагасынын сунуштамасы менен кайра каралышы ыктымал экени көрсөтүлгөн.
Кызыгы, дал ушундай демилгени жогорку бийлик конституциялык сот 18 жашка чыккан жарандарга энесинин атын фамилия катары алууга уруксат бергенден кийин чыккан тагырагы матроним боюнча конституциялык соттун чечими чыгар замат УКМКнын төрагасы Камчыбек Ташиевтин ачуусу келип кескин каршы пикирин жазып чыккан. Энесинин аты деген болбойт. Ким кабыл алса ошол жокко чыгарышы керек. Бул менин жарандык позициям. Бирок конституциялык соттун чечими акыркы болуп эсептелинет. Ал даттанууга жатпайт жана акыркы болуп эсептелинет. Мындай норма баш мыйзамда жазылган. Мындан улам президенттин демилгеси менен эми акыркы сөз конституциялык сотто эмес, мамлекет башчыда болуп калган турат. Конституциялык сот караган маселе боюнча жаңы жагдайлар чыкса, кыргыз элинин баалуулуктарына каршы келсе, кабыл алынган чечим кайра каралат. По поводу основания третьего, вот то, что вы носите, что, значит, пересмотрено может быть решение, если противоречит моральным, нравственным ценностям, общественному сознанию. Кто будет определять у нас моральные, нравственные ценности? Что у нас есть? Какая-то судебная экспертиза? Или суд на свое усмотрение будет определять, что это не соответствует морали, а то соответствует... Кто будет определять эти ценности? Общественное сознание народа Кыргызской Республики, кто будет определять, какое у него сознание? Кто будет давать юридическую оценку? Соответствует, не соответствует? Ну вот понимаете, вот как-то вот не то, что там неправильно, некорректно, это вот ни в какие рамки правовые, законотворчестве не входит вообще такое определение. Парламенттин конституциялык мыйзамдар, мамлекеттик түзүлүш, сот укук маселелери жана жогорку кеңештин регламенти боюнча комитетинин мүчөлөрү дээрлик бардыгы тең конституциялык сотту алсыздандыра турган мыйзам долбоорун колдоп беришти. Ичинен Жусупбек Коргонбай уулу, эгер 18 жашка чыккан жарандарга энесинин атын алуу укугу берилип калса, анда бул кыргыз калкына чоң сокку болорун айтты. Бул жерде бул мыйзамды өзгөртүүгө мен толугу менен колдойм. Себеби мындан бир 2-3 ай мурда жана алтын капалова деген өткөндө кайрылган. Конституциялык сотко кайрылып, Кыргызстанда матчистваны киргизип чечим чыгартып алды. Балдардын фамилиясын энесин. Бул деген сөз улуттун, кыргыз улутун бир 20 жылдан кийин, 30 жылдан кийин жок болуп кеткенге шарт түзүп бере турган мыйзам. Bize konstitüsyonel sotun törögası kim familiyatı? Elge aytıp kalaçı. Osmanbetov Emil. Ошол Osmanbetov Emil Mirza ошол чечимди кабыл аларда. Özkönbayev Emil Mirza ошол чечимди кабыл аларда. Элдин ата-бабалардын каада салтын, ата мурастан калып келген кылымдар бою келеткан нерсени өзгөртүп, жанагы баланын фамилиясын энесине жазып бергенде бул ушул эң туура эмес иштердин бири болду да. Ошондуктан кызыгы, толтура баланы төрөтүп коюп басып кеткен эркектер эмес, аялы менен баласы акчадан кысталып жатканын көрүп турса дагы алимент төлөбөгөн аталар эмес, баланы тарбиялоого катышпай, карматпай жүргөн кишилер эмес, өзү багып чоңойтуп жаткан балага өз атын берип койгон энелердин айынан кыргыз калкы жок болуп кетиши ыктымал экен. Кышка карата Бишкекте бир катар чектөөлөр киргизилгени турат. Алардын бири Борбор калада кара кеченин көмүрүн сатууга жана жагууга тыюу салуу. Мындай ыкма аркылуу кышкысын көйгөйгө айланган ышты азайтууга белсенишүүдө. Кара кечеден алына турчу көмүрдүн ордуна Казакстандан көмүр ташып келүүнү пландап жатышат. Ал эми кара кеченин көмүрү болсо башка облустарга сатыла бермекчи. Кара кеченин көмүрү менен катар эле электр энергиясы менен жылынууга дагы бөгөт коюлганы жатат. Бул тууралуу энергетика министрлиги билдирет. Маалыматка караганда светти муздаткычка, сыналгыга, электроплитасына жеткидей кылып ар бир керектөөчүгө бөлүп турушат. Эске алып атабыз. Бизде кышты эме жылдан жылга нагрузкабыз өсүп атат. Прирост бул кыркы менен быйылкыны салыштырганда эле уже 10%га көбүрөөк пайдаланып атабыз да биздин керектөөчүлөр. Ошондуктан быйыл кыш кырдаалыраак болгондуктан былтыр мурдагы жылы биз айтканбыз эч кандай верный ограничение болбойт.
Buyursa çıkalım da. Buyursa iki kıştı münaki azıcık komandamın bol pişti atkanda biz çıktık. Bu yıl olsa uje işine suğun aldığına baylaştı. Udeline rastlat suğu da böyle oldu. Kalatta bu kimisi bayağı. Показательдер ошол байланыштуу азыр быйыл биз электр отопление полностью запрет кылган болот. Бирок ар бир үйдө, ар бир потребитель өзүн чектөө ичинде электр энергия алат. Предварительно азыр санап атабыз. Бул где-то 5 киловатт болот ар бир үйгө. Андыктан кар түшкүчө отун тезектерди көбүрөөк камдап албаса, мындай чектөөлөр менен кыштын кыраан чилдесинен үшүбөй чыгыш оор болуп калат. Бүгүнкү күнгө алынган жаңылыктар мына ушулар болду. Көрүшкөнчө.